Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, ушул кара кашка 1 жаштагы тай чыгат экен, туугандар. Тайдын, туугандар, мына буту, колу таза, буттарда травма алган жерлери жок. Жанарбек эке, жылкы каяктын жылкысы? Местный. Бишкек. Карапайым, таза. Жанар, бою канча бар мунусунун? Бою 1,46. 1,46, э? Да, бул кандай маалыматтар бул тай жөнүндө, ошолорду дагы айтыңчы. Маалымат еще. Энеси полукровка, чоң жылкы. Атасы Орлов. Россиядан келгени көп болгон. Атасы орловский, энеси полукровь. Кара кашка арыгыраак экен, э, бир аз. Буттары, ден соолук жакшыбы тайдын? Таза, таза. Тайдын, мына, туугандар, буту, колу узун, өскүдөй жылкы экен, туугандар. Жашы болгону 1 жаш экен, бою чоң, өзүңөр дагы көрүп турасыңар, туугандар. Жеп ичкенин, ден соолугуна, баардыгына жооп берет экен. Дареги, туугандар, Бишкек шаары, Степное айыл экен, туугандар. Азыр баасын дагы сурап берейин жакын барып. Жанарбек эке, тайдын баасын айтың эми. Айдын баасы 130. Кеми бар. Доставка кылып берет. 130 000 кеми бар, э? Доставка кылып бересиз? Доставка кылып берет. 130 000 кеми бар экен, туугандар. Могу сары жүндөрү түлөй эле экен али, э? Тай арыгыраак. Тай арыгыраак экен да. Буттарын да бир көрсөтүп көрөйүнчү жакындан, э, көрүйсүң. Казыктары, буттары, аркаңкы бут жана кыймыл аракети жакшы экен.